Барпынын сайында Адилеттин ушул аты тартылып атат. Толугуну азыр мен сиздерге маалыматын сурап берейин. Жаккан болсо, кайрылыңыздар, чалыңыздар, байланышыңыздар. Баскан турганын байкасаңыздар, азыр маалыматтын бир четинен баштайбыз. Чудайсың ары бери. Өзүнө жараша улагы, айгыры жакшы деп атат. Токтоп туруп, Адилет укам, эми аттын маалыматын берели, э. Ат, ака, жашы 3 асы. 3 асы, 6 жаш, э. Улагы бар. Үйрүсү бар. Ден соолугу жакшыбы? Соолугу жакшы, жебиши жакшы. Барып чыкканы жакшыбы? Жакшы, видеолору бар. Чуркаганычы? Чуркаганы ham ылдам. Буту колу тазабы? Таза. Бою канча чыгып калат? Бою ушу 1.60 чыкпайт, 1.58 болушат да. Жакшы экен. Баасы канча? Баасы 290 000. 290 000 сом. Бул Барпынын Сай деген айылында турат. Кимге жакса, мына чала бересиздер. Азыр номерлерди дагы сурап берем, жазып коем экранга. Туяктары, төшү, арт жактары, ичкери жактары, курсак башы, жеңилдиги жеңилби, Адилет? Жеңил, жеңил. Азуусу 3 ацый, 6 жаш экен. Жакшы экен. Мына болду, могул жака түз айдаган, арт жагын көрсөтөлү. Чаткаяктары соору болду. Адилет, оңго солго кайрып көрсөтүп кой, буруп атыңы. Оң жагыңа дагы бурасың. Топко барганда секирип секирип барабы же түз элеби? Секирип секирип барат, ака. Чапчыбайт бирок, а? Жок. Алдын көтөрүп уруп барабы? Ооба. Жакшы экен. Эми номурду айталы: +996. 58 558 менен. 558. 53. 53. 05. 05. 53. 53. WhatsApp прямойуң барбы? Ооба, экөө тең ушул. Мына ушул ат, туугандар, бүгүн чыгып аткан ат. Маалыматын сиздерге дагы бастыра берчи. Болушунча алып бердим, калганын өзүңүздөр келип, мына минип, чаап салып, жаккан болсо, сүйлөшөсүздөр. Чүрө болду, жарайт, кайта бер.